Спортқа қойылған ақшалар, чоң ұтыштар, тез арада төлемдер, ишенимді букмекер. Кичик Атамбаевдин абалы начарлады. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кичүү уулу бүгүн 15 сентябрда Бишкек шаарында Ак эл бирди сактайбыз аталышындагы эл аралык кайрымдуулук жарым марафонуна катышты. Аталган марафондо спортчулар жана шаар тургундары Манас көчөсү менен Ала Тоо аянтына чейин чуркап өтүштү. Аталган иш-чарага катышкан кичкентай Атамбаев өзүн жаман сезип чуркаганын токтоткон. Кадыр Атамбаев жергиликтүү ММКлардын бирине чуркап бара жатканда өзүн жаман сезгендигинен жана буга чейин бир дагы жолу чуркап көрбөгөндүгүн айткан. Маалыматтарга таянсак, байге фонду 4,5 миллион сомду түзгөн. Түшкөн каражаттын 50%-ын Ак эл бирди сактоо боюнча глобалдык фондго жана Ала Арча жаратылыш паркына жумшалат. Маалымат булагы Элдик медиа.